Себеби дегенде, Баткен облусунда, Баткен жергесинде жаңы инфраструктураларды түзүү боюнча маселелер көтөрүлүп жатат. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, Баткен облусу бул мамлекетибиздин эң алыскы райондорунан, эң алыскы облустарынын биринде жайгашкан. Ошондуктан бул жерде бизде Баткен эли, баткендиктер өтө оор шарттарда, кыйынчылыктуу шарттарда жашап жатабыз. Себеби дегенде, башка мамлекетибиздин башка район, өзүңүздөр жакшы билгендей болгондой, мен сиздердин алдыңызда азыр биринчи жолу айтып атамын, ушул биздин Баткен облусундагы түзүлгөн чек ара кырдаалы азыр жоюлду. Кудай буюрса, коңшу Тажикстан мамлекети менен биз чек ара маселесин чечтик.